Таяммум гусул алса болот. Эгерде суу жок болуп калып же өтө суук болуп, үшүгүрүп кете турган болсоң, анда таяммум гусулду алсаң болот. Ошо алыш эрежеси? Жеңди мындай кылып түрөсүң биракка чейин, түшүндүңбү? Мындай кыласың жеңди, анан кийин мындай кыласың мынакей, очкини алып жаныңа коесуң, мындай кыласың дагы, таза топуракка бисмиллахи рахмани рахим деп бир урасың дагы, колуңа мындай кылып силкесиң дагы, бетиңе ушундай кылып сүртөсүң. Анан да таза топуракка колуңу ушундай кыласың да, дагы бир силкип алып туруп, колуңу мындай кылып туруп, чыканакка чейин алып келип, ачык болот мындай, мындай келип, мындай алып келип туруп, мындай келип бүтүрөсүң. Ошентип эмне, таям бүткөн болот. Таза топурак дегенде баткак болуп минтсең, учуп кетип, анан бетиң маймыл болуп калышы шарт эмес, ташка деле боло берет, түшүндүңбү? Жер жынысы күйүп күл болбой турган нерсенин баарына жарай берет ошондой. Гусулдун таяммуму кандай алынат дейт. Окшош, таараттики менен гусулдун таяммуму бирдей.